телефонго эн аталардын деп эметин ачып коюшкан. Ошо боюнча былтыр келдим, последний 4-нчү чейректе жаңы эжебиз 500 сомдон фонду эле төгүп койчубуз да, 500 сомдон фондуну төктүк, кайра ремонтко деп өзүнчө 600 сомдон алды. Андан тышкары фондудан бак тиктик деп ак алды, тряпка деп бук алды, көп нерселерди кылды. Анан бир ай болот экен. Бир жылдык кылыпчы, бир жылдык кылып ремонтту эн аталар, балдар өздөрү келип жайлата чакырып, бүт полный немелердин баарын ремонтто беришти. Класска келгиле директор деп жайлата тиги эми класс жетекчи айтат да келгиле деп. Кээ бирөө 5 баласы бар, 6 баласы барларды айтыптыр. Алар биз төлөй албайбыз, мурундай арыз менен жазып туруп чыгарып салчы да. Мисалы 4 баладан 3 бала, 5 баладан 1 бала деп. Жок, андай эме кылбагыла. Силерди 4-5 баланы мен туу дедим беле төлөгүлө деп. Отюдо болду эже, жаң келген эже, төлөттүрүүдүн директору. Мен атын бүгүн эле уктум. 4-тен 5-тен мен төрө дедим беле эч кандай эме жок. Полный төлөгүлө деп төлөттү жылдын аягында. А мурунку директор чогултчубуз да эми бербиз. Андан тиги арыз менен жазып школный эме мененчи мугалимдердин баарын неме кылдырып туруп бирден балдарын бошотчу. 4-төнү бар, 3-төнү бар эми тигилердин эмесине. А бул эжебиз, бул жаңы директор андай кылбай отюдо төрөлүп мен эме кылбагыла, мен силер үчүн эме кылмак беле, мен школдун эми школдун эмесин деле биз деле билебиз да эми бирден экиден эме барлар чогулуп эле жүргөн, чогулуп эле жүрүп аткан. А бирок анчи